Ал независимый телекомпания Оштайт. Вы свои эти назовите. Здравствуйте. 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 Керемет Калия Карыбекова. Спасибо. Я хотела, чтобы вы с губернатором пообщались. Вашей поддержки в освещении фестиваля «Юные таланты». Вы тоже своего рода организаторы, организаторы вот этой вот связи, что ли. Казахстанцы других регионов и те, кто не попал в стадионы, в концертные залы, они благодаря вам видели по телевидению, услышали по радио, читали в газетах, что же происходило вообще в Аше целую неделю. Спасибо вам огромное за ваши труды, за вашу поддержку, за ваши усилия. Я отвечу вам, постараюсь ответить на все ваши вопросы, но также я бы хотела узнать, вот как живет в наших условиях региональная пресса, как вам работается, какие у вас успехи, какие у вас проблемы. Я очень рада, что этот фестиваль был посвящен вот юбилею, 3000-летнему юбилею города Ош. Я буду отвечать на ваши вопросы. Я думаю, и Джамбо мне будет помогать. Пожалуйста, задавайте вопросы. Ушул жерден баягы фестивалга келүүнү уюштурууда бир топ маселелер, албетте, баягы каражатка байланышат. Мисалы, мен өзүм күбө райондон келгенде баягы кээлерин келип алышып, мындай кыйналып калгандар өзүбүз көрүп калып атабыз да, мындай чисто случайно. Анан мен сизден сурап атканым, биз билебиз, Мээрим фонду өзү каржылайт. Анан биздин Ош областтык мамлекеттик администрациясында БМДС деген бир фонду бар, ушундай иш аракеттерге абдан жакшы жардам берет. Андан сырткары, азыр эми элге жаңылык деле эмес, бир жакшы жеке бай адамдар бар да, бир жакшылыктарды колдой турган. Ушундай инсандардан болдубу Мээрим фондунун, Мээримдин уюштуруп аткан иштерин колдогон же болбосо ушул фестивалдын өтүшүнө жардам берген? Это главный источник вот фестиваля, это, значит, малые гранты, малые гранты. Кто вложил? Японский художник Маримото, он сделал большой вклад. Из бизнесменов нам постоянно помогает доктор Назаралиев, доктор Исманкулов, абдан бай, ашып, ташып турса дагы ички дүйнөсү жарды адамдар бар да. Алар ошону жашырышып, бедный, богатый болгондор да көп. Бирок жарды болуп, өзүнүн ушу материал жактан жарды болуп, ички дүйнөсү бай, ушул фестивалга жардам берсем экен дегендер дагы, жардам берсем экен, кандайдыр бир акча болбосо дагы, жөн эле өзүнүн үлүшү менен, өзүнүн колдоосу менен, өзүнүн чын пейили менен жардам берсек дегендер да бар. Анан бул жерде айтып коюшубуз керек, оштуктар, Оштун обл администрациясы, ошол БМДС фонду бул фестивалды өткөрүүдө абдан чоң салым кошушту. Айтышат, жазышат, бирок чындыгында бир бюджеттен бир тыйын алган жокпуз. Жардам беришсе беришсин, байлар көп азыр. Жамбы кечээ күнү мындай окуп чыкпадыбы, ошондуктан аны мен кайталабай эле койдум. Ошолордун баары тең өз салымын кошту. Отчасти они приходят в денежной форме, а часто это ведь просто вот посильная помощь, например, при транспортировке, ну, вот вчера мы называли с благодарностью все те организации, которые приняли у себя, да, дома отдыха, пансионаты, на Кабаджол-Тору, который делал скидки на детский билет и так далее. То есть вот, действительно помощь на каждом уровне, она разная, и вся она дорого нам. Болду. Эми бул жакшылык окуя бул Оштун 3000 жылдык мааракесине карата өткөрүлдү. Жакында биздин мааракебиз, андан башка жакшы бир саясий кампаниялар болуп атат, баягы калкыбыз, элибиз ушуну толук маалымат алыш үчүн. Сизге бир жана сөзүңүздүн башында айттыңыз, журналисттер кандай аймакта кандай иш атасыңар деп. Мен абдан кубандым, андан көңүл бурганыңызга чоң рахмат. Эми мен сизге айтайын деген, ушул Мээрим фондунун төрайымы катары дагы, биздин урматтуу президентибиздин жубайы катары дагы ушул массалык маалымат каражаттарын айылдарда, айрыкча алыскы райондордо ушул оперативдүү жетиши үчүн бир теле көрөрмандар жагынан, мен өзүм телевизионщикмин, кереметтен сиздин бир салымыңыз болсо деп суранат элем да, сунуш сизге. Аракет.